Assalamu alaikum, urmattuu kırgız elim. Barınızdarga Allah'tın salamı, tınçtığı, merimi, jağan bolsun. Bugün biz Leylek'teyiz. Muna uşul jerde sizlerden tüşkön akçanı öz eyelerine amanat katarı, sizlerin amanatınızları berip geldik. Bilesizler be, her bir insan bir 5 som işteş üçün jarım saat uaktısın korotkon bolsa, biz oşol 5 somdu korotuş üçün 1 saat uaktı korotu otabız. Antkeni her bir minütümüz biz üçün manili. Bizdin jaşoobuz bul muna uşul saatler menen kuralat. Oşol üçün biz muna özübüz gelip uşul jerde avalды görüp sizlerge mundan ары отчет катары берип турабыз, Кудайым буйруса. Бишкекте баягы диний адистер, диний блогерлер элге жар салып, ушул Баткен элине жардам деп реквизиттерди чыгарганбыз. Рахмат силерге. Анан ошол жактан бир аз акча чогулган. Азыр эми ошону биз өзүбүздүн көзүбүз менен көрүп, силерди зыярат кылып келдик. Рахмат силерге. Анан Аллах ыраазы болсун. Ошол аманаттан Кудай буйруса сизге дагы 20 000 сом бөлөлү. Аз болсо дагы көптөй кабыл алыңыз. Өтө чоң сумма бизге. Ооба. Аз болсо дагы көптөй. Азыр өтө чоң сумма. Рахмат. Ооба. Аллах ыраазы болсун. Андан да көптөн берели дедик, бирок башкаларды дагы көп бардыга ошолорго дагы жеткирели дедик. Силерге өтө рахмат. Ооба. Мына ушул жерде 20 000 сом. Аз болсо дагы ушул үйүңүзгө көптөй иштет, бизге дуа кылып коюңуз иншалла. Ооба. Бирсе кийинге умат берсин. Аллах. Мына сиздерден келген аманаттан негизи 20 000ден берип атканбыз, бирок ошол кызы ооруп жана башка ушул абалды көрүп туруп биз 60 000 берели деп чечтик. Иншалла. Ооба, бул элдин акчасы. Эл ушул сиздерге өзүңөрдүн колуңар менен берип келгиле деп ушундай берди сизге, муну алып берип коёлу. Ошол элдин атынан, ошол элдин аманатын сиздерге жеткиребиз. Сизге 20 000 сом аздай болсо дагы көптөй кабыл алыңыз. Алла ыраазы болсун сиздерден. Ооба. Рахмат. Биздин бир аз элдин аманаты бар эле, ошону аз болсо дагы көп көрүп кабыл алсаңыз. Майли, рахмат. Азыр сизге 20 000 сом акча бөлөлү. Бул элдин акчасы. Анткени эл дагы баягы бир сомду дагы баягы пешене тери менен таап, алар дагы отчет каалай деген да, азыр көпчүлүк айтат да, эмнеге тартып атасыңар депчи. Биз деле тарткыбыз келбей атат. Баягы айла жок деген иш ушул да. Мындан көп болсо, аз болсо дагы көпчүлүк кабыл алат. Алла ыраазы болсун. Ошол азыр сизге ошол элден чогулган каражат 20 000 сом. Ошону бир аз болсо дагы кичине ошол баарынан болсо да бир аз болсо да ошону иштетип аласыз өзүңүзгө. Алла ыраазы болсун, рахмат силерге. Элге отчет катары мына жерде чыгарып атабыз. Азыр бул жерде 20 000 сом аз болсо дагы көптөй кабыл алат деген үмүттөбүз. Алла ыраазы болсун. Бул элдин аманаты сизге тапшырылды. Сиздерден келген акчадан азыркы учурда Немат абага 20 000 сом бөлөбүз, Кудай буйруса. Ар бир адамга өз колубуз менен берип атабыз. Иншалла. Аз болсо дагы кереңизге жаратып туруңуз. Бизден келген жардам ушул экен. Андан башка бирге келип жашайлы десек биз коркобуз. Жашай албайбыз бир бул жердечи. Ар бир үйгө эми акчабыз жетпейт экен, бирок бир аз болсо дагы аз акчаны көп акча деп көрөсүздөр. Мына 20 000 сом сиздерге элдин аманаты. Кабыл алсаңыз иншалла. Аз болсо дагы көп көрүңүз. Бул элдин аманаты, биз жөн гана Алланын ыраазысы болсун. Ушунчалык келип көңүлүңүздү сурап кетиңиз сиздерден. Алла ыраазы болсун. Биз да ыраазыбыз. Ишиңиздерге ийгилик. Бишкек шаарынан диний адистер, ошол диний жамааттар бирге Баткен элине жардам деп эсеп чыгарганбыз. Азыр ошо бул жака келип көрүп, өз көзүбүз менен тапшыралы деп, анан ар бир үй бүлөгө 20 000 сомдон бөлдүк. Бул жерде толук 20 000 сом бар экен. Аз да болсо көптөй көрүп, буюрса ошол нерсени кабыл алсаң, азыр келген жардамыбыз ошол 20 000 сом бул жерде экен. Бир аз да болсо, аз да болсо көптөй көрүп, ошо кичинекей эмнеңиздер болсо дагы ошол эме кылып бизге жакшы дуа кылып коюңуздар. Ушул акчаны берген адамдар көпчүлүгү Россиядан салып жатышат. Ошол иштеп жүргөн мекендештерибизге дагы жакшы дуа кылып коюңуздар.
ar жақтан жардам келіп отырды. Сол ептемем үйді сау алдым. Өзіңіз баспанаңызда жасаймыз деген ойда болды. Мен тыныштық еле болсын деп отырдым. Şeksin maktan olup Peygamber'e selamet salavat salamına selamet edersin. Ya Rabbim Allah bizim körüçü, bizim lütfü zat, bütün ümmetlerin kadarsın, cemaat fatihşi, asayişe verin. Yıksan kıyamallah, ömür uzun olsun. Emeğe yakışın niyet olsun, niyet masadını verin Allah'ım. Allah'tan sıra evlallah olsun, bana çıkart, tınç olsun. Kalemat olsun, imanlı olsun, iklasman olsun. Emeğe Allah'dan tilek maksatı yetişsin Allah'ım. Doğruca olan Allah aşkı Allah'ım. Tülü bala kadar Allah'ını özelsin, özü saklasın Allah'ım. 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 Allah'ım.